Саламатсыздарбы? Аралаш ТВ каналына катталып, коомдо болуп жаткан кызыктуу маалыматтардан кабардар болуңуз. Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой-пикир калтырууну унутпаңыз. Антошка тест тамактануучу жайын ижарага алып иштеткен Жаран СИЗО 1ге киргизилди. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 1-май райондук прокуратурасынын өтүнүчү менен Жаран СИЗО 1ге 22-ноябрда киргизилген. Ал буга чейин Свердлов райондук сотунун чечими менен үй камагына чыккан. 8-ноябрда Бишкектеги Эркиндик бульвары менен Чүй Кең көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан Антошка тест тамактануучу жайынан өрт чыккан. Өрттөн 1 адам каза болуп, 12 киши жабыркаганы маалымдалган. Маалымат булагы Супер KG. Бүгүн 11-декабрда Жогорку кеңештин жыйынында депутат Азамат Арапбаев спирт ичимдиктерин ичип унаа айдаган айдоочуларга айып пулду 10 эсеге көбөйтүүнү сунуштады. Анын айтымында айрым массаларында унаа айдагандар үчүн салынган 17.500 сом айып пул аз болуп сезилет. Айып пулдун өлчөмүн көбөйтүү керектигин билдирди. Жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Иманалы Саркулов спирт ичимдигин ичип унаа айдагандардын жазасын күчөтүү боюнча аракеттер көрүлүп жатканын белгиледи. Парламентте Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору каралды. Булак Супер KG. Индиянын Биджнор шаарында кыз макулдашкан жигитин күтпөй башкага турмушка чыгып кеткен. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык 2 жаш 1,5 ай мурун Нангалят айылында тойдун бейрасмий бөлүгүн өткөрүшкөн. Ошондон бери кыз үйүндө калып, эки тарап сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп турган. Кудалардын пикири көп жактан келишпей, чырдашада кетишкен. Чырдын бир себеби күйөө баланын туугандарынын кыз тараптан сеп акча, велосипед сураганы болгон. Кыз тарап макул болбой, баланын туугандарын сабапта салган. Жакшылык менен четише албаган эки тарап тең полицияга кайрылып, бирок кайра жарашып алышкан. Расмий той күнү күйөө бала белгиленген убакыттан кечигип келип, кыз тараптын кыжырын кайнаткан. Жыйынтыгында кыз тойду токтотуп, башка мырзага турмушка чыгып кеткен. Маалымат булагы Супер KG. Биз кардарларыбыздын жана өнөктөштөрүбүздүн ыңгайы үчүн эки банктын мыкты деп аталган продуктылары менен чечимдерин тандап алдык. Эми Кыргызстандын каалаган аймагынан Бакай банктын кеңсесин же банкоматын табуу оңой болот. Мобилдик тиркемелер жана интернет сервистер аркылуу азыркыдан да көп кызматтарды аралыктан алуу мүмкүнчүлүгү ачылат. Эки банктын тейлөө чечимдери кардарлардын ыңгайы үчүн биригишет. Ири уставдык капитал туруктуулукту камсыздайт. Маалымат булагы Супер KG. Ырчы теле алып баруучу Айзада Жамгырчиева жакында той деп даярдык көрүп жатканын күйөрмандарына билдирген. Көпчүлүк Айзада айым бойдокчулук менен коштошуп жатабы деген суроолорун айтышкан. Күйөрмандардын суроосуна жооп издеп, Айзада айымга байланыштык. Тойго даярданып, бутум-бутума тийбей чуркап жүрөм. Менин тоюм эмес, ата-энемдин 60 жашын белгилейбиз. Ата-энемдин юбилейи 17-декабрга белгиленген. Той Таласта болот дейт ал. Маалымат булагы Супер KG. Дордойдон шуба урдайм деп видео байкоого түшүп калган аял кармалды. Бишкектеги Дордой базарынан норка шубаны урдап кеткен аял кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин 18-ноябрда элдик медиага сатуучу кайрылып, анын $1200 турган норка шубасын белгисиз аял урдап кеткенин билдирген. Окуя видео байкоого түшүп калган. Бул факт КЖБРге уурулук беренеси менен катталып, 84 000 сомдук шубаны урдаган 1975-жылы туулган Эф аттуу шектүү кармалды. Ал милиция кызматкерлери тарабынан Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Шектүүнүн башка дагы иштерге байланышы жоктугу текшерилүүдө. Маалымат булагы элдик